18 октябрь гуну Баткен районында УКМКның чегара қызматкелері тарафынан Volkswagen LT46 автоунасы айдоочусу менен кырмалган. Автоунаны ичин текшерүүгө алганда 3 тонна лимон табылган. Айдоочу Тажикстандан Кыргыз Республикасына мыйзамсыз жүк алып өтүүгө аракет кылганын мойнуна алган. Натыйжада Баткен облусунун күч түзүмдөрүнүн иш аракетинин негизинде мыйзамга ылайык кошуна мамлекеттен мыйзамсыз ташылып келе жаткан жүк чек ара бекетинде айдоочусу тарабынан түшүрүлүп жок кылынган. Бүгүнкү жылдын 2021-жылдын 2021-жылдын 19 октябрь күнү Карабак чек ара заставасынын айманына жайгашкан Чоңтала аймагынан кечээ күнү саат 22:30 чамасында Кыргызстан тарапка Республика Тажикстан тараптан мыйзамсыз товарларды, лимондорду алып келгени кармалган. Ошол тууралуу бүгүн 2019 жылы азыркы кармалган товарларды мамлекеттик чек аранын тилкесине түшүрүлүп атат. Садыга каяктан болосуз? Лейлектен. Кайс айыл? Лакбаш. Муну айтыңызчы, бул каяктан алдыңыз эле? Ушул жерден алдыңыз беле? Ушул жерден алдым эле. Ушул жерден кимин аркылуу алдыңыз эле? Кантип келдиңиз буга? Мен телефон аркылуу келдим, телефон менен мен жолду көрсөтүп турду, айтып оңго солгон. Анан келдим, биякта машина туруптур. Машина арты менен. Мен да артын бердим. Анан жүктөй баштадым мага. А бул эмне аз эле? Теңин жүктөгөн, жүктөп бүткөндө бияктан пагран келди. Кыргызстандын пагран балдары келди, тигилер качып кетти. Мен өзүм жалгыз калып калдым. Канча бар азыр бул жерде примерно? 130 бар го. 130 эмне? 1300 килограммбы? Ооба. 1,5 тонна жакын, э? Все, анда түшүрө баштаңыз.